Ассалому алейкум, жашоого машыгуучулар, саламатсыздарбы, кандайсыздар? Тренингге келдиңиздерби? Бир аздан мен чыгам. Азыр Чыңгыз мырза, эл көп келди дейт, Чыңгыз мырза баштайт. Андан сырткары башка кошулбагандар болсо, буюрса, дагы бир ушундай эме кылабыз. Бүгүнкү тестовый вариант, канчалык элдин кызыкчылыгы, өздөрүнүн жашоосун өнүктүргөнүнү мындай бир физический да көргүсү келди. Эгер эл көп келсе, значит, бул каалоо жогору деген билинет. Анда биздин дагы каалообуз күчөйт дегендей. Жакында буюрса, Москвада да ушул сыяктуу кылабыз, жарым оффлайн, жарым онлайн, кабар беребиз. Батпай калдыңыздар. Мен айттым, ошо көбүрөөк келсе, катыша албагандар список жазып кетиңиздер, анан ошолорго башка күнү кылабыз буюрса. Только ошо списоктогу кишилерге эле кылабыз, анан дагы эме эмес. Анан таарынбаңыздар, баарыбыздар да ошо айттык, ошо биз билбейбиз да канча киши келет, келбейт, анан ошого жараша, анан эртерээк келген, место алгандарга кылабыз деп алдын ала айттык. Эме болбоңуздар, баарыңыздар сөзсүз ушул эмелерди үйрөтөбүз, биз менен болосуздар дагы. Ошо оффлайн боло турган нерселерде оффлайнга келиш керек болот да, онлайндыкы онлайн кыла беребиз, ошол сыяктуу. Азыр мен жумушка баратам. Сиздер Чыңгыз мырза баштаса, ошол жакта Чыңгыз мырзанын дагы өтө турган темалары бар, ал ошол темаларды өтөт. Андан кийин бир аздан мен ошол группанын ичиндегилерге, оффлайндагыларга кошулуп улантабыз. Чыңгыз мырза жазса, мен сиздерге, баягы оффлайн келгендерге кошулам. Ошол Чыңгыз мырза да кошулуп. Чыңгыз мырза, баштадыңызбы? Айтып койгула кеме деп. Ассалому алейкум, агай. Чыңгыз мырза баштады. Жактан бирөө кошулду. Ассалому алейкум, агай. Жактан бала. Ассалому алейкум, агай. Элдер күтүп атат, чалып атам сизге. Бала, бир кол чаап коюңуздар. Макул. Ойбой, Чыңгыз мырза, эмелер көп. Күн токтотуп, бияка келиңиз эми. Чалып атам сизге. Жашоону өнүктүргүсү келгендер көп. Жакшы, азыр бир аздан чыгам, баарыңыздарга. Кош келипсиздер. Окей. Угултабы? Чыңгыз мырза, Жок, бияктан чалып атам. WhatsApp'тан чалып атам. Ошол жактан алсаңыз, колонкага уладым да. Колонкага уладыңыз. Эгер вдруг экран кандай, чоңбу, кичинеби? Чоң, чоң. WhatsApp'тан чалсаңыз, алсаңыз. Көрөбү? Планшет бар да, WhatsApp'тан алсаңыз эле. Болуптур, макул. Болуптур анда. Көрүшкөнчө, түз эфирдегилерге, сиздерге азырынча кош.